Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууга ушул көкчө өспүрүм чыгат. Өңү көк түстүү экен, кийинчерээк дагы бир аз көгөрөт. Жашына келсек, жашы полторашка экен, жазка кунан чыкма, тоголок кашказы бар алдында, пешенесинде. Азыр көкүрөктөрүн жакыныраактан көрсөтүп коеюн. Көкүрөктөрү, төрт казыгы таза, туугандар, буттарында шишиктери жок, туяктары. Азыр акырын арка жактарына бир көрсөтүп коеюн. Жаныбар соору жактары. Бою, Султаники, канча чыгат? Боюн ченебедик, бирок примерно 1,50 да, нарак бери азыр. 1,50 плюс минус экен да анда, э? Плюс болуш керек. Точно өлчөнбөдү дейт, бою 1,50нүн тегереги дейт. Мына көкчө. Дареги Аксы району, Кербен шаарында турат, туугандар. Тай номерлерди ар дайымкыдай астына жазып калтырабыз. Азыр баазын да сурап берейин, көкчөнүн баазы канча экен? Баазына келсек, туугандар, баазы деле жеңил болот дейт, 90 000 сом кеми бар экен. Мына кимге бир аз кеми бар экен, жакын 90 000 дейт, бирок бир аз кеми бар дейт. Мына ушул көкчө өспүрүм кимге жаккан болсо, туугандар, номерлерге байланышасыңар. Баазы деле 90 000 кеми бар дейт. Түйү Бишкектен келген экен. Ата энесинен кабар барбы, жокпу? Жок. Маалымат жок экен, туугандар, тегине. Келгенине бир ай болду да. Келгенине бир ай болду, э? Бир ай болуптур келгенине. Бир айдан бери жем жеп тур. Жакшы. Бул мингиге үйрөтүлбөдү эле, э? Жок, азоо. Азоо экен, э? Чу чу. Минги болбопту, туугандар. Мына бүгүнкү видеодогу, туугандар, сатууга чыккан өспүрүм ушул болду. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар. Биз ар дайымкыдай эле астына номерлерди калтырабыз.